Ошко Өзбекстаннан сатылып алынган 50 жаңы автобус келди. Ош шаарынын Борбордук аянтында жаңы сатып алып келинген 50 автобусту расмий тапшыруу иш-чарасы өттү. Бул тууралуу шаардык медианын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, иш-чарага Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов, шаардык кеңештин төрагасы Салман Назылбеков, Өзбек-кыргыз өнүктүрүү фондунун төрагасы Азиз Алиев, Самавто автозаводунун Орто Азия өлкөлөрүнө экспорттоо тобунун башчысы Азиз Нышанбаев, автобустардын айдоочулары жана тургундар катышты. Мэр өз сөзүндө Ош шаарындагы коомдук транспорт тармагындагы көйгөйлөрдү чечүү багытында мэрия натыйжалуу иштерди жүргүзүүнү уланта турганын белгиледи. Шаардагы коомдук транспорт тармагындагы көйгөйлөрдү чечүү боюнча Ош шаарынын мэриясы ички жана сырткы инвесторлор менен ыңгайлуу шарттардагы долбоорлорду ишке ашыруу жаатында тиешелүү жумуштарды такай жүргүзүп келет. Өзбек-кыргыз өнүктүрүү фонду менен алып барылган жумуштардын натыйжасында шаарыбызга Өзбекстан Республикасынын Самарканд шаарындагы Самавто автозаводунун өнүрүшүндөгү Isuzu SAS HC40 үлгүсүндөгү 51-дик автобус сатып алынып келинди, деди кала башчы. Белле кетсек, автобустардын баасы 37 000 доллардан бааланган. Автобустардын ар бири 38 жүргүнчүгө ылайыкташкан. 2 күн ичинде бул автобустар линияга чыгарылат. Ал үчүн шаардын төмөнкү аймактарына 4 жаңы шаардык маршруттук линиялар иштелип чыкты. Жапалак айыл аймагы, Туран жана Амир Тимур муниципалдык аймактык башкармалыктары, жаңы коомдук транспортторго да Bus Service мобилдик тиркемеси орнотулуп, жүргүнчүлөр жол жүрүүсүн алдын ала пландоосуна шарт түзүлдү. Автобустардын жол акысы накталай төлөм учурунда 10 сом, накталай эмес электрондук төлөм жүргүзсө 8 сом деп белгиленген. Ушу биз тандаган себеби бул автобустар бул абдан да жөнөкөйлүгү менен баягы майдын үнөмдөлүшү, андан чыккары ошол биз бул жерге жанагы GPS навигаторлорду койдук ар бир автобуска. Бул жанагы бизде мобилдик тиркеме бар. Ошол шаарыбызда кайсыл коомдук транспорт кайсы жерде жүргөнүн, кайсы аялдама кайсы убакта, канча убакта келерин. Анан экинчиден ушул жанагы азыр өзүңөр көрүп тургандай ушул электронный таблолорун, кассовый аппараттар автобустун ичине орнотулду. Карта менен төлөнө турган болсо, бул баасы төмөнүрөк болот. Эгер мындай накталай акча менен төлөсө, анда баасы жогорураак болот да. Анан эми ушул биз муну менен мындан ары токтотпойбуз. Баягы коомдук транспортту биз өндүрүмдөй көбөйтүшүбүз керек. Бул ушул биринчи эле башталышы деп айтып койсок болот. Ошол мына биз азыр ушул 50 автобусту бул өзгөчө ушул биздин шаардын четинде жашаган жашоочуларыбызга мындай бир шарт түзүп берели деп атабыз да. Ушул шаардын четинен ушул борборго, шаардын центрлерине келип кайра ушул келип кеткенге өзүн мындай бир жакшы көрсөтсө бул автобустар, биз дагы 50 автобус алып келели деген планыбыз бар. Андан кийин мындай центрде жүрүш үчүн мындан чоңураак жанагы низкополый деп коет, ушул мындан чоң автобустарды дагы алып келели деген планыбыз бар.